Жаз аткаруу кызматынын 11-экинчи аялдар абагында айымдар арасында алтын күз аталышындагы сынак болуп өттү. Аталган майрамдык иш-чаранын максаты жазасын өтүп жаткан жарандарды кооздукка, эмгекке ак ниет менен мамиле кылууга жана алардын өз ара бири-бирин колдоо менен ынтымакты чыңдоо максатын көздөйт. Соперники вам. Главный приз остался нам. Можете, как зрители, посидеть и на наши таланты с улыбкой посмотреть. Алтын күз иш-чарасы конкурстук негизде өтүп, ага отрядтан 5 команда катышып, 6 бөлүктөн турган программанын негизинде күч сынашты. Алар бул сынакка бир айга жакын убакыт даярданып, бул күндү чыдамсыздык менен күткөнүн жашырышкан жок. Бул майрамга биз почти бир айдай даярдандык. Бир айдан бери аябай ыйладык, күлдүк, эмоцияларыбыздын баарын көргөздүк. Аябай күттүк ушу күнгө чейин даярданып, булдардын баары аябай молодцы. Каждый бири өзүнүн ушу көргөзбө сырттан көргөзө албай жүргөн нерсени ушуяктан көргөзөлү деп чечти. Аябай долго даярдандык, чынында келгенде даярданган аябай биз үчүн кыйын болду. Постоянно мындай волнениялар болуп турат. Конкурста болуп турат мындай даярдануу ал жактарынан бизге аябай кыйын келет. Мен азыр бул майрамга Таныш Жубатан эмесин аткарайын деп чыктым. Бизге Таныш Жубатан танцасын аткарып билеш биз үчүн аябай кыйын болду. Жалпысынан аталган мекеме 416 адамга ылайыкташкан. Учурда анда 183 аял жазасын өтүп жатышат. Арасында күчөтүлгөн режимде очолонгон аймакта кармалгандар бар. Аталган мекеменин жетекчиси Темир Тору артындагы айымдар бир гана өздөрүнө тийиштүү жумуштар менен гана алектенбестен чыгармачылык жааттагы иш-чараларга катышып турушат. Бул сыяктуу иш-чаралар бизде Алтын Күз жазында жаз сулуусу иш-чараларын ушундай концерттик иш-чараларды өткөрүп турабыз. Акыркы жылдары пандемияга байланыштуу көп иш-чаралар өткөзүлбөй токтоп турган. Мына эми Кудай буйурса кайра башталды. Ушундай концерттик мероприятиялар болуп турат постоянно. Оттолгондор көп жыл отурушат, коомго аралашуусу, коомго тезирээк сиңип кетүүсү ошол багыттагы ушундай иш-чаралар аткарылып турат. Сырттан ушинтип массалык маалымат каражаттары бардыгына эл артисттери келип ушундай жакшы маанайлар тартуулап кетишет да. Бир күндүк болсо дагы кичине алаксып күнүк өздөрү айткандай күнүмдүк окшош жашоодон алыстап маанайлар көтөрүлүп бул иш чарага дагы бир айдай дайындык көрдүк. Ар күнү ар кандай программаларды, ар кандай жаңы идеялар менен келип атышты, ойлорду айтып атышты. Мен эми иш-чарага өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. О, Кудай! Ушу Бишкекте артисти о, Кудай, аман эсен өтүп кетсем экен, о! Эми кайрдан чыгам, кайрдан кимден чыгам? Не толкай, не толкай. Милиция тоже не дает работать. Оля, на кыска ушу спеем. Клиентсен, да, балды? Эй, чонка? Чего? Өлүп кал, орусча. Азыр орусча баткам, эй. Вот это? Өлүп калып орусча. Азыр орусча окуй эле, эй, девочки, минетку тутасыңда. Эле түшүндү, эй, келет. Кебетиң менен карай келген, жүн тыккан маасыдай болду.
Ошондой эле иш-чаранын катышуучулары улуттук тамактарды жасап, ар бир топ өздөрүнүн эмгегине жараша калыстар тобу тарабынан бааланды. Күз майрамына карата 2 күндүн ичинде ушул тамактарды кыргыздын улуттук тамактарынан жасадык. Нан, боорсок, каттама, чакчак жана олобо тамагын. Канча убакыт кетти ушул даамдарды жасаганга? 2 күндүк убакыт кетти. Биз 30-чу октябрдан баштадык. 30-чу, 31-чи октябрда эртең менен борсокторубуз, каттамаларыбыз свежий жаңы чыксын деп эртең менен бышырдык. Урда арнак кийин 5 парнак. Баңыздар көрдүңүздөр, анда эмесе тамак аш көргөз мен соно берине берген баңыздар. 10 10 10 10 10 10. Жаз аткара кызматынын башкы милдети абакта отургандарга тарбиялык иштерди жүргүзүшүп, эркиндикке чыккандан кийин аларды коомго аралаштыруу болуп саналат. Аталган мекеменин тарбия жана социалдык башкармалыгынын башчысы азыркы өтүп жаткан иш-чара мөөнөтүн өтүп жаткан айымдардын алдыга умтулуусуна жакшы өөлгө болорун баса белгиледи. Мындай иш-чаралар көпкө өткөрүлүп турат. Бул соттолгон мекеменин ичинде отура берип, өзүн өзү моральный, анан кийин ички дүйнөсү бузулбаш үчүн мындай иш-чаралар өткөрүп туруш өтө маанилүү, маанилүү нерсе. Анткени ар бир ушундай жакшы иш-чаралар өтүп турса, бул ички дүйнөсү адеп ахлакка, тарбияга, таалимге, үй бүлөсүнө кийин кошулганга дагы өтө көп чоң мындай айтканда түрткү болот деген ойдобуз. Бүгүнкү алтын күз майрамы конкурсту баардыгы соттолгондордун өзлөрүнүн күч аракети менен уюштурулду. Бирок демөөрчүлүктөр бул жаз аткаруу кызматынын жетекчилиги, биздин жаз аткаруу кызматындагы ПМКнын башкармалыгы, ӨСТ башкармалык, анан жанакы жарандык демөөрчүлөрдүн спонсорлугунун демөөрчүлүгү тарабынан уюштурулуп жатат. Конкурстун катышуучулары сахнага кийип чыккан ар бир кийим кечелерин фантазияларына жараша өз колдору менен жаратып, аны көрүүчүлөрдүн сынына коюшкан. Мындагы ар бир кийим өзгөчө чыгармачылык, табит менен кооздолуп, иш-чаранын конокторун суктандырды. Калчалар! Өнөр командасы! Алтын күз аталышындагы майрамдык иш-чара жазаларды аткаруу кызматынын жетекчилиги тарабынан демилгеленип, демөөрчүлөрдүн колдоосу менен өткөрүлүп келет. Өтө сонун күн болду. Чындыгында ыйладык, күлдүк. Кээ учурда абдан терең жүрөгүбүз менен туура балдарды койгонго аракет жасадык. Ар бир адамдын эмгегин баалоо бул дагы өтө оор иш. Биз биринчи местаны алдык, биринчи орунду. Аябай катуу даярданганбыз, аябай бизде аябай таланттуу кыздар бар. Биздин оюбуздагыдай, көңүлдөгүдөй өттү. Эми абактабыз деп эле бүт эле нерсенин баарын өзүбүздү кошо камап албай, өзүбүздүн жүрөгүбүздү камаган эмеспиз. Жүрөгүбүз эркин, жүрөгүбүз, көңүлүбүз бош. Ошон үчүн болушунча аракет кылдык. Негизи биринчи орунду алам деп ойлогонсуздарбы? Ооба. Өзүбүзгө уверенный биз алабыз деп аябай себеби дегенде бизде аябай күчтүү, аябай таланттуу кыздар. Бизде отряд болуп жашайбыз да, ушул отрядыбыздагы кыздар жалаңыбыз менен чогуу чыккан. Эжелер аябай жакшы, таланттуу. Белгилүү болгондой, мындай иш-чаралар жыл сайын белгиленип турат жана ал көбүн эсе маанилүү даталардын урматына уюштурулуп жүрөт. Жанара Нарматова, Айсулуу Рустамова, 7-канал, Бишкек шаары.